Жок, эми мусулмандардын ичинен кайсы жамааттан? Жок, дедим. Мусулмандардын ичинде бир эле жамаат бар. Ахли сунна вал жамаа деген. Суннит мусулманбыз. Болду, башка кыргызбыз. Башка эчтеке жок. Башка эч нерсе болуш мүмкүн эмес. Христиандар бөлүнгөн. Жөөттөр, еврейлер бөлүнгөн, яхудилер бөлүнгөн. Мусулмандар да бөлүнөт деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Бирок бир гана жамаат түз жаннатка кирет деди. Фиркатун нажия. Бир гана жамаат түз кирет деди. О Аллахтын элчиси, бул кайсы жамаат дегенде, ма ана алейхи ва асхаби. Мен жана менин сахабаларым кайсы жолдо болсо, мына ушул жолду карманган киши түз бейишке кирет деди. Муну алымдар айтты, ахлю сунна вал жамаа деген жамааты. Ошон үчүн, туугандар, бизде Кыргызстанда бир эле жамаат болуш керек. Кыргызстанда эмес, бүткүл ааламда бир эле жамаат болуш керек. Ахли сунна вал жамаа, мусулман жамааты. Ошон үчүн сизден сурашса, сен кайсыл жамааттан десе, сиз айтыңыз: мен ахли сунна вал жамаа деген мусулман жамаатынан, суннитмин. Болду. Сөз бүттү ошо. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.